Калыстыгы бекем болгон, кара сөзгө чечен болгон, жар чакыртып төкмөлөргө жакшылыгы эчен болгон. Баба сөзү мурас болгон, басташканы жылас болгон, асман асты жер үстүнүн ээси кыргыз экендигиң ырас болгон. Ак батасы агылган булак болгон, ак сакалы жайылган кулач болгон, карыясы макал айтып, наркты сүйлөп, касиети калкына кубат болгон. Айдын көлдөн тунук болгон, Ала тоодой улук болгон, ай асмандан бийик болгон Айкөл Манастын урпактары, арыбаңыздар. Анда бүгүнкү эфирибиздин коногу, журтубуздун элпеги, жумгалдын тентеги. Сагынбайдын урпагы, сан кыргыздын тулпары. Айтышта арбын билими, акындардын лириги ким эле? Ким деп турсаңыздар, муну эфирибиздин коногу акын, жазма акын, ырчы, 33 жашка келсе да 18 жаштагыдай сулуу Мундузбек Усупбек уулу. Эй, баары жакшы айттыңыз, жакшы айттыңыз. Эми, муке, эфирибизге куш келиңиз. Кош келдик. Төкмөлөргө төгүп көр, ушундай биздин шартыбыз. Муке, уйкаштык менен айтыңыз. Керемет сөздү тизмектеп, муке, эми кеп кербенин тартыңыз. Куптасаңыз бул шартты, муке, кубанабыз жалпы. Мына, муке, алдыңызга калем кагазды койгонбуз. Кааласаңыз жазыңыз, кааласаң төгүп айтыңыз. Бир мүнөттүн ичинде билинсин чама чаркыңыз. Эми астайлы, балдар, шашпайлы, айтар ойду тактайлы. Эфирибиздин коногун тааныштырдык, анда суроолорду бере баштайлы. Туура. Алдыга кадам таштайлы деген. Иә, муке, бир кезде Ахматбек менен айтышып, кызың жок деп чап салдыңыз эле, кызым көп деп кыйынсынып мактандыңыз эле. Ушундай. Ошол баягы кызың жок деген Ахматбек кыздуу болгон, кызым көп деген сиз бойдок жүрөсүз, эмне? Сен жөнүндө алдап коюпсуз. Же айтыш үчүн сайрап койдуңуз беле дегендей. Кызык экен. Бүгүнкү эфирге негизи мен эмес, Эйламан келсе жарашмак. Комуз жок ал. Бир менен, муке, айтыңыз, айта албасаң айтыңыз, ушундай биздин шартыбыз. Азыр ырга да түшөбүз го. Биринчи мындай кичине эмне деп коет, кыргызча киришүү деп коебу, алып баруучу жана акындарды чакыргандай маселе деп. Мына бүгүн эфириңерге келип отурабыз, жакшы экен эфириңер. Баягы уйкаш менен, тем более баягы Эшмамбет атабыздын бир ыры бар го, жакшы билесиңер эмеспи: «Күпшүң деген мүнүшкөр шуңкарына жем берет, ошолордой бир мисал ырга комуз дем берет» дейт. Келиңиз, муке, келиңиз, ыр менен айтып бериңиз. Анан комузу жок ырдаш кичине мурун кийин көрбөгөндөн кийин оорураак болчудай окшойт, бирок ошентсе дагы аракет кылып көрөлү. Эфириңерге ийгилик, жигиттер. Баштайлы, э? Жооптон Ыр менен. Жооптон баштаңыз. Сурооң кандай эле? Кайра. Унутуп калдым, мен сүйлөйм деп. Кайра бир кайталап коюңуз. Эмне, бойдок жүрөсүз? Колуңузча. Бойдок жүргөн кыз жок. Тамаша, тамаша, мунун баары тамаша. Баягы Акмат экөөбүздүн айтышыбыз жөнүндө сурап атпайсыңбы мени? Кыйраткансыз дейт, Акматбекти ыйлаткансыз дейт. Менин кызым көп, сенин кызың жок. Кызым көп деп кыйраткансыз деп деп атабыз. Сындап коюп Ыйлаткансыз деди. Деп алып койгонумду жөнүндө сөз болуп Кызым атат жок да. деп кемсинтип Мен ал ыйлаткансыз. Мен ал айтышта Баштагыда. азил кептин нугуна түшүп айткам. Карачы. А бирок Мына. ак сүйүүнүн керемет күчүн айткам. Бар экенсиз го. Жанагы кызың жок, кызым көп деген сөздөр ал кычык кептер. Кычык кепти мен дагы күтүп айткам. Ал айтыштагы болгону чабуул гана, жанагы Акматбекти ыйлатыш үчүн айткам. Баары бар болуңуз, муке. Анда утурлай, муке, утурлай, убакытты учурбай айтайын сизге суроомду. Жүргөн даярдап акынсыз го, элиңиз сүйгөн аярлап. Устатым улуу Элмирбек Иманалиевке кандай болуп жолуктуңуз эле? Барча элге бир айтып бербейсизби баянды? Ошол жайын айтыңыз. Муну айтып эле жүрөм, бирок ыр Ыр менен менен, айта ыр элек. менен, Бирок ыр ыр менен. менен муну айтып эле жүрөм, бирок ыр менен айта элек экен. Вот прям аракет кылып көрөйүн. Ал коё тур, 2013, 13, ал тарых. 13-жылы болчу. Алгачкы айдын, январда, Ооба, алгачкы январь. айдын 20-күнү болчу, 10 күндүктө болчу да. Шайыр шайдот жайдаңдап тосуп алган шаа устат шакирттердин бири болчу. Алдында не сүйлөрүм билбегенмин, апкарганмын, аябай сүрдөгөнмүн. Аязда музга тоңгон музоого окшоп, астында музыкасыз бийлеген. Бар болуңуз, бар болуңуз, бар болуңуз, мука. Эми Сагынбай атабыз. Манасчылардын тулпары деп угабыз. Сабалаган асманда шумкары деп угабыз. Сиз ошол Сагынбайдай атанын урпагы деп угабыз. Ооба, туура. Чоо жайын айтып берсе деп мында чогулуп күтүп турабыз. Эми ыр менен берген суроомо, муке, ыр менен жооп улаңыз. Эфирлерден айтпапсыз, элесин көзгө тартпапсыз. Ушул жөнүндө бир айтыңыз, айтып алып кайтыңыз. Улуу дүйнөгө баш багыпсыз. Айталы, айталы. Ушул дүйнөгө баш бакпапсыз дейсизби? Төбө өзү төбө болсо да, кумалагы төбө болбойт деп койчу. Ооба, туура. Же жазасызбы? Мен айтыштын чоң деңизин бойлоп келем, ак комуздун кылдарын толгоп келем. Жетик залкар, жанагы сен айткан Сагынбай Алтан менен жетинчи атам бир киши, мойно. Бар болуңуз. Анда мукемди мен да улайын, сизден бир нерсени сурайын. Эй, досум, сура. Анда, мукем, келиңиз, айткан сөзгө көнүңүз. Мынабу төкмөлүктөн тышкары сиздин жазмалыгыңыз дагы бар, аны Туура, жакшы туура. билет элибиз. Өзүңүз жазган ырлардан эми өзүңүз да бир окуп бериңиз. Ошо. Аны күтүп турган кезибиз. Эми мен ушуну жашыруун эле да, ушуну жөн койбойлубу? Жок, поэзияны көп окуйсуз, ырларды көп окуйсуз. Өзүңүз да мындай кызчанды окуйсуз деген. Келиңиз эми, окуп бериңиз. Күтүп калды элиңиз. Анда, жигиттер, айтканыңарга көнөйүн. Айтчың эмиш, андан башка не дейин? Бирок тексттерин жатка билбейм, телефондон окуп берейин. Оо, жакшы болот, жакшы болот. Жакшы болот. Телефон жакшы оокат. Телефонуңуз жакшы экен, телефондон. Ушундай телефонду мукеме кайдан тапты экен? Буга ким сатты экен деп. Саткан киши кызык болот. Келиңиз, окуп бериңиз. Саткан киши эмес, ошо саткан кишиден сатып алып ыр жазган киши кызык болот бирок. Мына, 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 табылды, табылды. Аты жок ыр. Түгөй болгум келет сага, түгөй болгум. Түшүмө түгөй болуп кирген түнү түк ойгонгум келбейт менин, түк ойгонгум. Нейде? Кулпунайым, кулпурган кулпунайым, күлмүңдөгөн жүзүңдөн күлмүңдөгөн күн чырайын көрөмүн, күн чырайын. Эй, бале. Жалгызымсың сен, менин жалгызымсың, жанга шыпа, жанга эм, жанга даба. Жалбызымсың, жайкалган жалбызымсың. Айлангансың, арзуума айлангансың. Асыл кыздар көктөгү жарык жылдыз, айдай жансың сен гана, айдай жансың. Түгөй болгум келет сага, түгөй болгум. Түшүмө түгөй болуп кирген түнү түк ойгонгум келбейт менин, түк ойгонгум. Коем, ошо түшүңүзгө кирген неме качан үйүңүзгө кирет болду экен? Ой, мукем, жүрөсүз. Ойгонуш керек анын үчүн. Ой, мукем, жүрөсүз го үйлөнбөй. Мен коемун кантип сүйлөнбөй дегендей эми. О, байке, мына жакында 33кө чыгасыз. Кыркымда кылыч чапсам деп буюрса кыялданып турасыз. Бүгүн инилериңдин суроосун ирети менен угасыз. Мынабу төрт иниңизди качан жеңели кыласыз? Ушуну бир айтып бербейсизби? Азыр айтып ак сүйлөңүз. Баягы жараны жаңы ыр батып Эшмамбет ушул кылган жардам. Мындай да. Мойлок келди дегенде Мойлок келди. Мойлок акем айтышка бойдок келди. Ой, Мойлок келди дегенде Мойлок келди. Мойнок акем айтыш фондко ойноп келди. 38инде үйлөнөм деп кетти, 33үнде кайра Бойдок келди. Эй, муке, мүмкүн ойлонуп бияка жазасыз же шыр эле айтасыз. Жок, ушуну ушул Же шартыбызга кайтасыз дегендей. Ушуну ушул жерден айткыла. Эртең жүк болуп калсак, айтыштан айтпагыла. Келиңиз эми. Эми шарт. Айтыш бул ашуу белестир темиш. Айтканың асыл кеңештир темиш жана муке. Аялды качан аласың дейсиң. Буюрса, ал күндө аласың. Эйвале, эптеп кутулду. Бар болуңуз, муке, бар болуңуз. Эми, муке, улутка ырыңызды арнадыңыз. Теб улактай бала кезиңизден устатыңдын этегин кармадыңыз. Төкмө келсе төр бошот, төрүндө далай сайрадыңыз. Айтыштан кимден жайланып, кимди жайладыңыз? Айтышканда эле баарын жеңип аткандай болосуз. Айтыңызчы, муке, кимге жетпейт сиздин арманыңыз? Өзүн айта албай атат. Өзүн айта албай атат. Далайларды ыйлатып, сыздатып Көп дегендей. нерсени туюнтуп, көзүнөн жашын куюлтуп жүргөн. Алардын канын суюлтуп. Будандай кылганда. Анан Келиңиз, кана. Ардагым мукем, ардагым. Балбаным мукем, балбаным. Ырас, төкмө келсе төр бошот. Төрүндө далай сайрадым. Жамы журт берсин ба баасын. Жайландым, а балким жайлады. Дарманың кимге жетпейт дейт. Сенин санатың сары алтындай. Ушу сага жетпейт. Бар болуңуз. Эмне айтышпайт десе. Айттырып алды мукем. Элге маалым сөзүңүз. Эл алдына чыкканда, муке, эликтей жайнайт көзүңүз. Жакшы, жакшы. Бир тууган ата энеңиз тууралуу баары эле биле беришпейт. Анда ошол жайында бир айтып өтүңүз. Элге кызык. Айтыңызчы. Элесиңиз. Да, илгери кичине кыстырма, уруксат берсеңер. Илгери бирөө төкмө акындарды чакырып, арноо концертти алып баруучунун ордуна төкмө акын ыр менен ырдайт десе, 1989-жылы туулган баланчаев баланчаны баланчанчы сентябрь баланчанчы күнү туулган күнү менен куттуктап, бала бакырасы, неберелери баланча, баланча, баланча дегенди ырга салчы десе, сала албай коюптур да. Аны эми муну кантип ырга салам? Мында кыскартып эле коеюн. Ооба, шарт да бар деп да. Каалас, жазыңыз. Кыска нуска, бирок, муке, эфирдин шартын бузба. Туура, туура. Айтканыбыз да көп да. Алты бир туугандын бешинчисимин. Аркасынан санасам, экинчиси. Аркасынан санасам, экинчиси. Аркасынан санасам, алты бир туугандын бешинчисимин, аркасынан санасам, экинчисимин. Ошо. Баракелде, бар Бар болуңуз. болуңуз, муке. Бар болуңуз, муке. Эми, муке, мен берип коеюн суроомду, мукем улантсын улоомду дегендей. Эми, муке, ак бейлиң төгүлгөн ак кардай эле, айтышсаңыз, сөзүңүз, ырыңыз да балдай эле. Жана элге маалым бир ырыңыз бар, «Кыдырым Элмир агай» деген, кандай эле? Ушуну бир Жакшы, жакшы, ал өтө сонун ыр. Муну эске салганың аябай жакшы болду. Муну көп болуп кетиптир, окуй элем. Негизи устатымдын туулган күнүндө куттуктоо иретинде жазылгандар. Аракет кылып көрөйүн эми эстегенге. Эстеңиз, ал жактан четке кетпеңиз. Эстеңиз, муке, эстеңиз. Ар жактан четке кетпеңиз. Эми эстейин десем. Бир мүнөтүңүз бар, кааласаңыз ал. Элмир агай, кыдырым Элмир агай, эл журтуна ыр сунган сиздей алпка эсенин тең, кейине тең, теңдир Абай. Тырмактайдан пир туткан бир мен үчүн тынч океан, сен Дунай, сен Гималай. Элмир агай, кыдырым Элмир агай, жарыгың ас жан дүйнөгө шоола чачып. Жаң ышанып жазып келдиң черди далай. Аскадай эмгеги бар эмикеме арчадай узак өмүр бер, Кудай ай. Элмирагай, кыдырым, Элмирагай, аман кылсын элиме эгем сени. Алса алсын, алып кетсин кенди далай. Алп токой болсоң эгер өнөр жолу, адаштырбас компасым сенсиң, агай. Элмирагай, кыдырым, Элмирагай. Ай, бар болуңуз. Чындап мага кыдыр болуп жолуккан киши да. Баарыбыздын кыдырыбыз. Ошол устатым мурункуну улаган муңдус деген неме бар дечи эле, айтышта запастагы генерал дечи эле. Шакем кызыкты баштаганы калды, эске салды. Туура айтасың, ушул запастагы генерал деген сөз бир чети неме экен да, кара сөз менен жооп берейин буга. Бир чети баягы мактоо, көтөрүү экен, бир чети трагедия экен да. Себеп дегенде, запастагы генерал деген сөз ошол учурда жакшы болгону менен, кийин 30га, 40ка, 50гө, 60ка чыксаң деле запастагы боюнча калып кала берүү деген трагедия да бар да. Бул мойнуңа артылган жүк экен, эми сезе баштадым. Кара сөздү бүтүңүз, эми рифмага түшүңүз. Ал сөзүңдү бүтүңүз, аллитерацияга түшүңүз. Буюрса, сиз кыргызга калкан болосуз, генералды мындай коюп, маршал болосуз. Суроого жооп берсең. Бир маселе бар. Генерал мырза. Рахмат, рахмат. Запастагы генерал мырза, бир маселе. Азыр кебер таштан кең сарай бизде керилте салган байлар көп. Кепеге жетпей кемсинип, муке, кейиген кедей андан көп. Гөөхар таштан көк сарай көйкөлтө салган байлар көп. Ай, балишек, бар бол. Көчүк басып баш жаздар бир көрдөй тар үйгө жете албай көксөө кедей андан көп. Оюңду, муке, айтчы элге, жардыбай теңелип жашайбыз кыргыз канткен? Мына. Болушак. Улуу суроо болду. Сен катуу кепти баштадың го, айтар кепти тактадың го. Болотту жаңы эле бошотуп алганда балекетти баштадың. Ой, бул суроого, муке, ойлонуп каласыз го, о, мүмкүн, төгүп ырдап саласыз го. Бирок мына суроого жооп табыш үчүн шарптагы бир мүнөттү аласыз го, жазасыз го. Алса эле жообун табат го. Негизи мындай оор темага ойлонуш керек да. Ошондуктан жана башындагы силер айтып аткан бир мүнөттү алайын. Алыңыз, Уруксат алыңыз. берсеңиздер. Аман болсун жаныңыз, алыңыз, муке, алыңыз. Мүнөттү алыңыз. Буга жазбай эле коеюн эми, баягы неме да. Мамлекет. Менин кол жазмам өзүмө окшогон сулуу, татынакай, элге таанымал, өзүмдү өзүм тааныбай калгандай, өзүмдү өзүм жазганымды өзүм окуй албай калам да. Ошон үчүн телефонго жазайын. Эми жазганыңыз бир башка кызык экен, мунуңуз кызык экен. Жазбаган жазмакымды биринчи жолу көрүшүм. Көрүшүм, көрүп көңүл бөлүшүм деп кой. Кана. Телефон. Эми, мукем, оюн жыйынтыктап бүтүргүчө, ойдо коюн өзү айтмакчы, телефонуна түшүргүчө, эскиден эскерип, я Борончиев. Борончиев демекчи. Айт сен. Мен айтайын эми, мукем ырдын жазгыча, биз кара сөз менен тыныгуу кылалы. Илгери Кетмен төбө өрөөнүндө, айтылуу чоң кайылында устатым чыккан жерге Ысмайыл Борончиев, Мамбет Таранчиев, Бектемир Эгинчиев үчөө концерт коюп барат. Анан баягы концертке барган эл бар, артисттер келди деп барбаганы бар. Бир шарты менен бир жака кеткени болот, ушу сыяктуу болуптур да. Устатым айтып берчү эмес беле. Анан баягы барбай калганы баргандардан сурайт да: «Ой, кандай концерт болду? Кимдер келиптир, эмне болду?» — деп ушундай сураган экен. Анан баягы чоңку эл өзү сөзмөр, курч тилдүү, мурч тилдүү эл да. Анан бирөө тиги сураган кишиге айтып атат дейт: «Ой, үчөө келиптир: Борончиев, Эгинчиев, Таранчиев. Эмне кылат экен?» — десе, баягы жерден айтып атат дейт: «Борон Эгинчиеви эгип берет экен, Борончиеви сапырат экен, Таранчиеви терип жеп кетип калат экен», — деп. Анын кийин устатым айткандай, азыркы кезде Мунусбек Борончиев бороондотуп жыгып кетет, Отунчиев аралап үйүнө алып кетет экен. Ооба, бир концерт. Эй, келгиле анда. Ошондон. Муке, Муке. Убакыт болуп калды. Муке. Көктү карайсыз эле, көктү карайсыз. Көктөн бирдемке түштүбү? Мүкем жазган ырым өттүбү? Мүкем зарылышты көп билген, заметкага көп кирген. Убактыбыз болуп калды. Сөз билген. Биягы баягы Тууганбай Абдиев атабыз Суусамырда келе жатса, эки казак астына кагаз коюп алып айтышып атыптыр дейт. Десе, Тукан мырдап келген экен: «Мен казактан көрдүм кокуйду, кагаздан акын окуйбу?» Бүгүн Мукем. «Кагаздан акын окуса, келгиле, чогуу окуйлу», — дейт. «Келгиле, чогуу окуйлу». Кана, кандай дедиңиз? Кандай болду талуу жериңиз? Кандай бүгүн? Кана, эмиңиз? Угулсун. Эми мындай да. Кана, эми окуп бериңиз. Жардыбай, баягы Арыстанбектин сабагындагыдай айтып атасың да, качан дегендей кылып. Астакан сабак. Бирок андай болбойт, аны ыр менен жооп берем азыр деп кой. Өлкөбүз өксүү муңдан арыла элек, өзүмчүлдөр байлыкка каныга элек, журт кешигин чеңгел деген байманаптын жумругу журтуна жайыла элек. Шаке, жардыбайга теңелмек заман кайда? Жалын оту чындыктын жагыла элек, челектеп кан төгүүдө ар жыл сайын, чек ара маселеси жабыла элек, миңдеп сандап чет элде тентип жүрөт мигранттар мекенге агыла элек, жетимиш чоң, жетимиш чоң азайтса жеп ичкенин, жети дубан бүт кыргыз байыр элек. Өзү кыргыз ажайып кереметпиз, өз көмөчкө гүл тарткан эл эмеспиз. Өлкөбүз эң бай деген аттың алып, өзүбүз жарды болсок, кайра элек. Бар болуңуз. Акынсыз да баары бир элдегисиз. Карачы жообун, аябай бийик деңгээли. Анда улайлы, сурайлы билбеген. Урайлы, сурайлы, уламалуу кептерди курайлы. Анда эмесе, Муке, убакытта билинбей мына өтүп жаткан убагы. Уккан жан эргитет, Муке, улуу сөздүн кумары. Эйде. Анда бир аспапты колго алыңыз, Муке ага да көңүл буралы. Кана. Бир төгүп бериңиз же ырдаңыз, сизге бир эркин микрофон. Кана, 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 Муке. Мен бул четенин алдында Мукемди айтайын. Бул куун жутуп күү чалган, куу чыгачка тил салган Нияз акемден кийин ошо Карамалдыдан кийин эле. Жаш жигиттин көңүлү калыча, картаң уйдун буту сынсын дешип эле, эми суранычын аткаралы. Бирок баягы Токтогул атабыз айткан экен: «Мен Ниязалынын жанында коркомун комуз черткенден, Токтогул жеңи жоктун жанында коркомун ырдап төккөндөн», — деген экен. Эми төрт акынды тизип алып, анан төккөндөн мен да корком. Мындай обондурлардан ырдап берейин. Келиңиз. Булардын сөзү жанагы мигранттар өлкөгө агыла элек деп дебедимби жана. Ошол эркиндей бүгүнкү күндө мигранттык тагдыр күн кечирип жүргөн керемет акын эжебиз бар, Насулуу Күркүбаева деген. Тааныйбыз. Сөз ошол кишиники, обону Элнурбек Ималиев устатыбыздыкы. Ырдаңыз анда бир ирет, атын атасак уту сүйүнөт деп, Нарсулуу эжебиздин сөзүнө. Көңүл көтөрүлүп калат. Устатыбыздын обону. Эй. Ат жалына өктөм дегендей эле кирди го. Илгери ушинтип айткандай болуп. Бирде күздөй көшөгөсү сапсары, бирде жаздай жашыл болуп бүчүрлөп, бир сен болуп алыс алыс жактагы, кээде менин бакыт кирет түшүмө, кээде менин бакыт кирет түшүмө. Эйде. А бул жөн түштөр, бул жөн кыял болгону, а эшикте чындык борон бурганы. Күн жүрөгүм, мен дагы эле жолдомун, жолдогу өмүр жоголот, жең уурдалат, жолдогу өмүр жоголот, жең уурдалат. Арасында асыл. Жашыл түштөрдүн өмүр ушул ала салган миң агым. Көп агызды дагы агызат, туш келди канталаган канаттарым чыдагын, канталаган канаттарым чыдагын. Ким жүрөгүм сенин сүйүүң жеңбесе, жеңет мени тагдыр бир күн нөшөрлүү. Жеңилбегин мен жеңилген жерде сен, мен көшөрбөй койгон жерде көшөргүн, мен көшөрбөй койгон жерде көшөргүн. Бар болуң. Дүйнө ушул көбүктөнгөн көк ирим, бирде сыздайт, бирде бийлейт, бир ыйлайт. Сен жыгылба, сен аясын теңирим, сен жыгылба, туулар жалгыз жыгылбайт, сен жыгылба, туулар жалгыз жыгылбайт. Сен жыгылба, сен жеңилбе, күн жүрөк, сен жыгылба, сен жеңилбе, күн жүрөк. Бар болуңуз, укем, бар Эми болуңуз. Комузду кое салбаңыз, колуңузга кармаңыз. Айткан сөздү куп кылып, дагы бир ырдабайсызбы жуп кылып? Э? Жуу менен болсун. Сырганы сыңар сактабайт дегендей. Анда кайсы ырлар бар? Жуп кылсак, куп да кылдырат. Кылыгы жакшы, жуп кылгандын ырымы жакшы. Жууңуз менен болуңуз деген ырым да. Анда бир ырдайлы, чоң ырдайлы, э. Сөзү Анатай Өмүркановдуку, обону Эсенбек Мааданбековдуку. Эй, бале. Баракелде. Кана, баштаңыз. Ишен ырдайлы, э. Гүлжан. Жылмайып аста эле күлгөнүң, Эй, бале. Жыргалып элең дүйнөнү. Эй да. Жылмайган ошол күлкүң жылынып жүрөт сүйгөнүң, жылмайган ошол күлкүң сенин жылынып жүрөт сүйгөнүң. Эй, бале. Атырдай жытыңап келер айдарын соккон муздак Эйде. жел, берекем, айым, күнүм деп ай. Бетиңден сылар күн келер, берекем, айым, күнүм. Эй, бале. Жаным, бетиңден сылар күн келер. Сагыныч куса курусун, сагынган кезде эле күн узун. Эй, бале. Саламым айта барчудай асмандын тиктей булутун, саламым айта барчудай, жаным, асмандын тиктей булутун, асмандын тиктей булутун. Эй, бале. Эми, муке. Балимке, бар болуңуз. Эми, муке, бойдок эле бойдок кездер болжолсуз жүрбөй эркелеп, келбетиңен же келбетинен сыларың келсе экен сизге эртерээк. Эй, муке, бар болуңуз, жакшы болду. Эфир дагы. Ырларыңыз ырчылардын асты болду. Бараткансыйт соңуна. Э. Балдар дагы макул болор ойма. Муке, эфир жактыбы? Сонун. Анда эстафетаны кимге узатасыз эмки эфирибиздин? Эстафета узатыш конок керек. болууга. Ооба, ушундай бар. Узатыш керек. Узатыңыз. Аны эртерээк айтып койсоңор, ойлонмок экенмин да. Ойлоно калыңыз, бир мүнөтүңүз бар, кааласаң аны алыңыз. Кагаз бетине жазыңыз кааласаңыз. Анда. Суудан ичип алыңыз, суу эле ичип аткан. Анда эстафетаны, жакшы билсеңер керек, Арыстанбектин урпагы болгон, азыркынын тулпары болгон, айтыштардын шуңкары болгон Асылбек Маратов досум. Эй, баракелде! Асылбек агабызды эфирден көрүп атса керек. Көрүп, көңүл бөлүп атса керек. Ооба, буюрса келет деген. Албай калган сөздөрүңүзгө ичинен төгүп атса керек. Буюрса келет деген ойдобуз. Көнүп атса керек. Көнүп атса керек. Буюрса, Асылбек агабыз эфирге келет деген ойдобуз. Агайын тууган колдоңуз. Эми, муке, эми, жигиттер, ак чачып дагы жылаарды дагы узаткан Акча чантасың. Абалтан калган салтыбыз, куттуу үйдөн кур чыкпайт дейт кутмандуу кыргыз калкыбыз. Төкмөлөргө төгүп көр. Эми эфирибиздин белегин могу куржунга салак айтыңыз. Эй, баракелде! Муке, өнөрүңүз өркүндөп, өрлөй берсин баркын. Бар болуңуз. Ой, муке, эми рахмат келип бергениңизге, ыраазы болдук төгүп бергениңизге. Эми Элим ТВ каналын Элмирбек устат түптөгөн, баш багып кирип көрсөңөр, материал бар жүздөгөн. Элге суроо берели: Элим ТВ каналы эң алгач эмне видео жүктөгөн? Агайын тууган тапкыла, ой пикирлерге жазгыла. Биринчи тапкан кишини белектер күтөт астыда. Эй, бале. Эми дагы да төкмөлөргө коноктор сизге окшоп төгүлөт деген ойдобуз, Элим ТВ каналдан көрүлөт деген ойдобуз. Агайын, улуу кыргыз эл, айтчу пикирлер болсо, айтыш фондуна жолдоңуз. Биз элим, элим, эл деген Элмирбек салган жолдобуз. Эсен болуңуздар. Эй, баракелде!